Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 5 август 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге баарыңыздар эле билген, шаардын тынч, мындай өнүккөн району болуп эсептелген Анарда жайгашкан беш кабаттуу домдун экинчи кабатынан сатыла турган үч бөлмөлүү сонун квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Видеону аягына чейин көрүңүздөр, даяр эле квартира. Так, мен турган жер бул Анар микрорайону. Сатылуучу квартирабыз ушул беш кабаттуу жаңы домдо жайгашкан. Адреси болсо Анар 16 деп айтылат экен, туугандар. Анан бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, Анарда жайгашкан жанагы чоң Миллион деген маркетти билесиздер, а? Ошол Миллион маркеттин эле бет маңдайындагы асфальт көчөгө кирип, 200 метр жүрүп, анан оңго бурулсаңыздар эле, мына ушул жерде магазин бар. Магазиндин артынан мына көчө менен эле жүрүп келсеңиздер, ушул домду көрө аласыздар, туугандар. Локациясы өтө сонун, жакшы, тынч райондордун бири. Так, мына домдун алдын көрүп атасыздар, парковочный местолору дагы көп эле экен. Так, бул жактан деле кирсеңиздер болот экен. Сатылуучу квартирабыз, туугандар, ортоңку подъездде, экинчи кабатта. Мына подъезддерин көрүп атасыздар, кеңири, таза, сонун экен. Жакшы жери экинчи кабат, туугандар, кийин чыгып түшүп туруш дагы оңой болот. Азыр маалымат берип баштайм. Үч комнаталуу квартира, сквозной, наркы тараптан, берки тараптан күн тийип турат. Анан эң эле жакшы жери, айтып өттүм, экинчи эле кабатта жайгашкан. Жалпы аянты 82 квадрат метр экен. Мына бирөө эшикти ачып кирип келе бересиздер. Киргениңиздерде ушундай прихожкасы дагы, коридору кеңири, узун экен. Жалпы аянты 82 квадрат метр. Условияларына келе турган болсок, суу, свет, газ, отопление баардыгы бар, баардыгы центральный. Кирип эле мына, мисалы, оңго бурулсаңыздар, туугандар, бул зал болуп калат. Мына караңыздар, кеңири, дубалдары мойшабой, айнек терезелери пластик, темир тосмолор менен экен. Отоплениянын батарейкалары бирден, экиден ар бир бөлмөгө орнотулган. Отопление, газ баардыгы бар. Мына керек болсо түтүкчөлөрү дагы ушундай жаңыланган, жаңы экен. Анан ачсаңыздар, туугандар, квартирабыз күнгөй тарапта жайгашкан. Наркы тараптан, берки тараптан күн тийип, квартира жарык болуп турат. Анан мына жерге дагы, кудай буюрса, садик түшүп атат экен, туугандар. Садиктин жанында эле, кудай буюрса, жашап каласыздар. Балдарыңыздар дагы кирип чыгып жүрө беришет. Так, анан буюм-тайымдарды көрүп атасыздар. Эми кийин келип ээси менен өзүңүздөр прямой сүйлөшөсүздөр. Квартирага кирип эле солго бурулсаңыздар, бул ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Мына кеңири экен, отоплениянын батарейкалары бар, айнек терезелери пластик, темир тосмолору менен экен. Эми экинчи кабат, билесиздер, темир тосмо коюп коюш керек сактанып. Так, бул ошондо ата энелердин уктоочу бөлмөсү болду, туугандар. Анан чыксаңыздар, мына бул жакта болсо зал, мен көргөзүп бердим. Бул жакта болсо шкафчик бар экен. Эми бул шкафчик албетте эле калтырылат, размерине ылайыктуу кылып, сонун кылып жасалыптыр. Так, анан бул жака бурулсаңыздар, кухнясы, жеңелерибиздин экинчи офиси мындай айтканда. Караңыздар, кухнялары, эми жаңы дом, жаңы дом, туугандар, кеңири экен. Мына кухонный эмерек баардыгы сиздерге калтырылат. Газ бар, тумбочка, холодильник, отопление, батарейкалар бар, айнек терезелер пластик. Анан бул жагы уже чыксаңыздар эшик менен, ал жагы балкон болуп калат, закрытый балкон. Эми ээси көргөзбөй эле койдуп атат, кийин келип өзүңүздөр көрүп, таанышып кетесиздер. Анан балконго ушул кухня менен же болбосо мына жакта детский бар, ошол жак менен дагы балконго чыгып кирип турсаңыздар болот. Так, ушундай, туугандар. Бул жагы болсо жанагы детский менен дагы ошо балконго чыгып турсаңыздар болот экен. Эми санузелдерин көргөзүп коеюн. Мына раковина бар, унитаз, мына, туугандар, вытяжка деле көрүнүп турат. Анан бул жакты ачсаңыздар, бул жагы уже баарыңыздар эле билген ванна, бүт баардыгы бар экен. Кеңири, туугандар, полудубал, кафель. Мынакей, туугандар, сатылуучу үч бөлмөлүү квартира тууралуу колдон келишинче маалымат бердим. Анан азыр бул жакта детский комнатасы бар экен, ошону көргөзүп коеюн. Үчүнчү бөлмөсү, мындай айтканда. Мына караңыздар, ичи кеңири, туугандар. Анан балконго кухня аркылуу же болбосо ушул детский комната аркылуу дагы чыгып кирип турсаңыздар болот, туугандар. Өтө сонун. Эми сатылуучу ушул квартиранын баасын айтайын сиздерге. Баасы деле негизинен жакшы эле баага коюлду. Анан плюс жакшы жакшы кеми болот деп атат. Келип ээси менен өзүңүздөр дагы кийин түзмө түз сүйлөшөсүздөр. Баасы 65 000 доллар, туугандар. Анан жакшы кеми бар. Баарыңыздарга ийгилик. Эң негизгиси, экинчи кабатта жайгашкан, ремонту жакшы болгон, сатылуучу ушул үч бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар.